Бул дагы абдан жакшы көрүнүш да. Мына, өнөрдүн күчү, өнөрдүн керемети ушунда да. Кыргыз кайсы жерде жүрсө да, өзүнүн акындык өнөрүн, үч кыл комузун таштабагандыгы, бул ошо кыргыздын кыргыз экенин далилдеп турган. Эми тынчтык менен Ажыбек эми экөөңөргө кезек берейин эми. Салтым менен келейин, салгылашам дегендин сазайын колго берейин. Ой, бул өзү саламдашпай катылат, сакалын бирден терейин. Жабышасың уйгактай, сени жабырката тебейин. Сен жаңы эле бутун көтөрсөң, мен жамбаштан нары челейин. Темтеңдеген баланын азыр терисин сыйрып керейин. Сенин от жакпай туруп күйгүзүп, кайра муздатып сууну себейин. Калчылдаган акындык азыр калбырга салып элейин. Ой, сен ойдоңду тепсеп соксоңдоп, орунсуз айттың чокчоңдоп. Чабийчүдөй тап берсем, чакчаят көзүң тостоңдоп. Ордун даңырдап жүрбөйсүң, сага жараткан ооматты берсе кош колдоп. Айтышып турсак урушуп, акындар кантип дос болмок? Туткундап ажал келгенде тура алмак беле дос колдоп? Убайым тарта бербечи сен убагында жоктойлоп. Сен күйгүзүп албаң оосуңду, ойдоктоп барып от койноп. Өлсөң өзүң өлө бер, өлүмдөн эч ким тоскон жок. Ой, ажал деген ушундай, арыбакта тоскоол жок. Эми токтотолу тартышпай, ой, могу тобокел кылып топтойлу эй. Тарыкка аты кирбеген, илгери таланттар өткөн миңдеген. Генийлер кандай болгонун кемчилик бизде билбеген. Жети атасын билбести жек көрүп элим тилдеген. Өз тарыхын билбестин ажыкең өчүрүш керек тизмеден. Ой, мана тарыктын сыры катылган замырбактей атаке, биз сыймыктанабыз сиз менен. Ой, атабыз каарыганга карабай атайын келди биз менен. Биз үчүн жалгыз сизден табылат билимдин кенин издеген. Калкымдын биздей жаштарын атам калыпка салып түздөгөн. Эми акындык жолдун улайбыз, атаке, сиз салып кеткен из менен. Мына Токтогулдун шакирти Алымкулдай Залкардын, атаке, баласысыз сиз деген. Эми уланат, ой, улуттун кусу, уулдарың ата биз менен. Коногу келсе кыргызда, сага окшош кортоңдобой аш куят. Сен тебелейм дебей жөн тургун болсоң дагы таш туяк. Кең пейил кыргыз элине мен келген жокмун аш сурап. Тентектик кылсаң жана да атабыз турат жаныңда, сени комузу менен баш курат. Сен насаат сөздүн укпаган, аябай чыктың таш кулак. Андан көрө, жан досум, атама тиле бир дайлы, ошол 12 мүчөл жаш курат. Вали. Ажыке, билимсиз болсоң бакылсың, билимдүү болсоң асылсың. Электеп ырдың төкпөс. Болбосоң, эфирге неге чакырсың? Абройду койгон жогору, аш дебеген акынсың. Тынчтыктай досуңду таш кулак деп жатырсың, анан таш туяк деп атырсың. Албетте, конокту сыйлайт тынчтык, кантип сага асылсын? Ал эми атамдын тийсе таягың, ой, аябай дароо мен үчүн бүгүн кычышкан жерим басылсын, эй. О, рахмат. Тынчтык менен Ажыбек, тынчтык менен дой бүттүңөр. Атабыз эмнең айтат деп менден азыраак кепти күттүңөр. Силердей жаштарым турса жанымда, жамака көрүп той камылга, ата деп турсаң урматтап менин Ала Тоодой багымда. Силердей алмадай кестен ыр мен даң аябай көргөм камылга. Журт үчүн кызмат кылгылаң, балдарым, жүрөктө кайрат барынды. Эми мен силерге.